bulutlar kalkıp koydun köçün. Biz menen yolgo çık, yolga sıkırdı. Yürü dep şama. Балдар, иштериңер кандай? Биз дагы бир мектепке конокко баратабыз. Ооба, мектеп ойногондо улантабыз. Мага окуучу болгон аябай жагып калды. Мага дагы. Амага жаккан жок. Мен мугалим болгум келип атат. Такай, мугалим болуш үчүн көптү билиш керек да. Мисалы эмнени? Мисалы, биз билелек тамгаларды. Aa, men onu bileyim. Kayaktan bilesin. Men atayın dayardangam. Dayardangam deysin be? Kanti. Al, jaşırın sır. Anan sizler de bileyim al, mugalim bolum desin ere. Anday bolsa, mugalim bolayar. Urra! Emi bacım sabaka jönögülü. Çorka ağla. Jaşı, çorka de. Дайырсыңарбы? Сабакты баштайбыз. А бүгүн биз кайсы тамганы үйрөнөбүз? Эң кызыктуу тамганы. Карасаң, такайдар эле бой көтөрүп калды. Чын эле кайтып келе мугалим ай. Тынч, класста тынч болсун. Бүгүн биз жаңы тамганы үйрөнөбүз. Бул тамга уу деп аталат. Үнү кызык. Уу. Кышында шамал түтүктө үйлөп аткандай кылат. Уу. Дагы чоң соргоч дүнүнө окшош экен. Уу. А бул тамганын көрүнүшү момундай. Бутакка окшош. Рогаткага дагы окшош. Туура. Эми биринчи тапшырманы кунт коюп уккула. Ши. Алдыңарда бир нече сүрөт турат. Кайсы сөздөр уу тамгадан башталат? Татаал суроо экен. Ойлонуп көрүш керек. Балким тоо болуп жүрбөсүн. Жок, тоо Т тамгадан башталат. А уй деген сөз У тамгадан башталат. Азаматсың Бермет. Мен да билем. У тамгадан Ун башталат. Ой, нанды ундан башырат да, балким бул сөздө у тамгадан башталып жүрбөсүн? Жок, андай эмес. Нан деген сөз Н тамгадан башталат. А уя деген сөз дагы у тамгадан башталат. Силер бул тапшырманы эң сонун аткардыңар. Азыр мен бир аз тыныгуу жарыялаймын. Тыныгуу? Тыныгуунун учурунда эмне кылса болот? Эсиңерге түшүрүп туруп, тамгалар жөнүндөгү ырды ырдасыңар болот. А мага Н тамга жөнүндөгү ыр аябай жагат. Келгиле ошону эстейли. Ne?
Эми бир аз эс алып алдык. Болду. Тыныгы бүттү. Чуркаганга жетишебизби? Сабактан кийин. Эми кийинки тапшырма. Мен силерге жомок айтып берем. Ой, биз жомокту аябай жакшы көрөбүз. Уккула. Бар экен, жок экен. Бул дүйнөдө бир кичинекей такай болуптур. Тамгаларды тырышып үйрөнгөн. Бирок каарды сыйкырчы ага тоскоолдук кылгысы келет. Анан ал тамга жазылган кагазды бырчалап, айрып-айрып таштаптыр. Ой-ой-ой, жаман болгон экен. Эмне кылыш керек эми? Бечара такайга жардам бербейлиби? Мына бул уу тамганын бөлүктөрү. Буларды тизгиле, кагазды желимдегидей кылып. Балким мунусу бияка, а тигиниси тиякка болуп жүрбөсүн? Жок, жок. Уу тамгага анча окшобой калды. Балким бул мындайдыр. Окшот окшойт. Могул чарчыларды гана орун алмаштырып койсок эле? Ура! Жасадык! Ура! Жасадык! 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 Балдар, силер да Бечара Токайга жардам бересиңерби? Анда тезинен тамгаларды тезгиле. Эми такайдын бардык тамгалары бар. Келгиле, эми уу тамгасында жазып көрөлү. Мугалим менмин. А мен башка тапшырма ойлоп таптым. Такай, ой көтөрбө. Болуп тур. Бул да жаман эмес. Тамганы жазабыз. Уруксатпы? Мен жазып көрөйүн. Аябай күлкүмүштүү тамга экен. Карасаңар, жылмая алат экен. Чын эле, а мен капалуу уу тартам. Балдар, силер уу тамгасын жазаласыңарбы? Анда, бизге көрсөткүлөчү. Силердин тамгаларыңар аябай тыкан жазылыптыр. Келгиле эми, дагы бир жолу тыныгалы. Анан дагы бир ырдырдайлы. Силерге тыныгуу уюштуруп эле койсо. Токой, биз жөнөлү ырдаганды жакшы көрөбүз да. Кайсы ырды? А тамгасы жөнүндөгү ырды. Мейли, көндүрдүңөр мени. Бул менин эң сүйүктүү ырым. Балдар, силер да бизге кошулуп ырдасаңар болот. Адам башталат, адамдагы адам, адамдагы адам башталат.
жок ойлу. Бүгүн биз силер менен жаңы уу тамгасын үйрөндүк. Анан эки тамганы кайталадык. Н тамгасы менен. Не? А тамгасын. А. Эми ушул тамгалар менен сөз түзөбүз. Рас болбодубу? Сөз жазганды мен аябай жакшы көрөм. Мен ун деп жазам. А дегенде уу тамга. Анан н тамга. Ун. Ундан нан бышырат. Мен ушул сөздү жазам. Не тамга? Анан а тамга? Кайра не тамга? Нан деген сөз болуп калды. Кандай кызык сөз. Эки четинде эн тамга, ортосунда а тамга. Азаматсыңар, бүгүн силер жакшы аракеттенип, тапшырмаларды эң мыкты аткардыңар. Сабак бүттү. Аябай кызыктуу сабак болду. А сен ушунун баарын каяктан билесиң, такай? Силерге баарын айтып, баарын көрсөтүп турса, бул жашыруун. Саламатсыңарбы чүрпөлөрүм? Силерге сабак жактыбы? Аябай, биз жаңы тамганы үйрөндүк. Ал рогаткага окшош экен. Анан баттын бутагына да окшош экен. Кана, табайынчы. Уу тамгаго. Ооба, уу тамга. Кое турсаңыз, а сиз кантип билдиңиз бизди мектеп ойноорубузду? Такай экөөбүздүн өзүбүзчө жашыруун сырларыбыз бар. Жашыруун сырларбы? Сиз жардам берген экен сиз да такайга. Анын эмнеси бар экен? Мен аябай мугалим болгум келди. Эмне силерге жаккан жокпу? Азаматсың такай, сен сонун мугалим болдуң. Мага да жакты. Эң сонунан да. Кийинкиде баарыңар чогуу келгиле. Мен силерге тил албаган тамга жөнүндө айтып берем. О, мияй, сөзсүз келебиз. Эми балдар менен коштошуучу маал болду. Жакшы калгыла кыздар менен балдар. Жакшы калгыла достор.